Учурда өлкө боюнча 92 жерде уран калдыктары болсо, 32-си азыркы тапта иштеп жаткан компанияларда жайгашкан. Аларга жылына мамлекеттик бюджеттен 15 миллион сом каражат бөлүнөт. Ал эми уранды иштетүүгө өкмөт 20 лицензия берген. Арасында Ысык Көлдөгү Кызылымпол уран кени де бар. Кен казылат дегенден бери коомчулук урандын зыяндуулугуна тынчсызданып, каршылыгын билдирип келе жатат. Буга чейин депутаттар арасында бул маселе көтөрүлүп, Алтынбек Сулайманов менен Алмамбет Шыкмаматов уран казууга 50 жылдык мораторий киргизүүнү сунуш кылган. Эми ага мыйзам даярдоого камынып жатышат. Тез арада мыйзам кабыл алып, мыйзам менен ушул уран казууну, буга чейинки берилген уран лицензияларын баарын жокко чыгарууну жана мындан ары уран казууга, разработка кылууга, разведкага, изилдөөгө дагы лицензияны бербөө деген тыюу салуу мыйзамына өкмөттүн расмий позициясын айтып коюңузчу. Обстановканы карап туруп, менимче ушул маселелердин кээ бирөөнө биз чекит койгонубуз туура болот. Анан мыйзам долбоору кандай кирет? Биз ошол текстин карап, ошолорду карап турганан кийин бизде өзүбүздүн позициябызды берели. Урандын айланасында маселе депутаттар менен өкмөттүн ортосунда кызуу талкууну жаратып, эки тарап сөз менен тартышканга чейин жетти. Өкмөт тынчсызданууга негиз жок, эч нерсе баштала элек болчу. Балким компания иштебей калмак десе, депутаттар пайда чыгарына көзү жетпеген инвестор эмнеге каражатын корутмак эле деп ачуу чындыкты бетине коюшту. Кайсы келесоо киши жөн эле чалгындоо акчасын чача берет. Эртең күнү ал чалгындан кийин бир нерсе тапсам иштетем, пайда көрөм деген ишеним болбосо кайсы келесоо, тем более сиз айткандай өкмөттүн күчү жетпейт экен, кайсы акча байманасы ашып ташкан ишкерлер келип Кыргызстанга келип эле жөн эле акчасын чача берет. Жыйында өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин жетекчилиги уруксат кагазы боюнча оюн билдирип, мыйзам чегинде иштеп жатканын кошумчалады. Анын мындай маселеге кош көңүл караган Супсак жообу депутаттардын кыжырын келтирди. Гендерди иштетпесек экономика салым кыла албайбыз да бир четинечи. Эми негизи инвесторду колдошо. Сиз башка жака буруп кеттиңиз. Мен уранды айтып атам. Эмне уран жөнүндө? Бүгүнкү күндө баягы калдык сактагычтын 92 сактагычтар МЧСтин балансында лицензия боюнча бүгүнкү мыйзам боюнча биз заявка түшсө бергенге милдеттүү түрдөбүз. Анда сиз мыйзамды аткарып аткан турбайсызбы? Ооба. Айла жок тең? Эми мыйзамга баарыбыз тийиштүүбүз да. Жок, өкмөт мыйзам сунуш кылса болот, мыйзам долбоорун, туурабы? Анан кийин баш ийип отура беребиз деп, эгерде көзүңөр жетпесе пайдасына, экономикана жана андай салым кошпосо, элди дүрбүрөтсө, жана андай биосферный зонада мындай ситуация болушун просчет кылбадыңарбы силер, эсептебедиңерби ушуну? Маселе көтөрүлгөндөн бери коомчулукта түрдүү пикирлер айтылып, Ысык Көлдө, Бишкекте бир нече жолу нааразылык акциялары өттү. Бирок азыркыга чейин маселени так чечүү боюнча урандын зыяндуулугун кенин түшүндүргөн Улуттук Илимдер Академиясындагы адистердин же Саламаттыкты сактоо министрлигинин так жообу чыга элек. Компания жаңы технологияны колдонобуз деди. Дүйнөдө андай жок. Өндүрүш уран кенинде иштеген адамдардын саламаттыгына сөзсүз зыян тийгизет. Анда иштегендердин тамак ашынан баштап жатаканасына чейин көңүл буруш керек. Кенди казам деген компания менчик болгондуктан алар кемчиликтерди эске алат деп эч ким кепилдик бере албайт. Эгер мамлекеттики болсо, анда ойлонуп көрсө болот эле. Уран өндүрүүдөн эч кандай пайда жок. Экономикага пайдасы тиерине деле көзүм жетпейт. Маалымдай кетсек, Тоң районундагы уран кени Кызылымпол тоосунун түндүк капталында деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан. Аны иштетүүгө уруксат кагазын алуу үчүн алгач 1 миллион 300 миң сом, кийин 47 миллион сом, 2018 жылы 77 миллион сом берилип, алдыдагы дагы 18 ай ичинде 11 миллион сом төлөнмөк. Талкууда эл өкүлү Марлен Маматалиев кен иштетүүдө 10 миллиард доллардан ашык каражаттын кызыкчылыгы бар экендигин айтып, маселе тууралуу олуттуу чечим кабыл алууга чакырды. Ал эми Иса Өмүркулов маселени саясатташтырбоо керек экендигин айтып, бул олуттуу маселе боюнча өкмөттүн ачык жооп беришин талап кылды. Жергилктүү бийлик менен элге түшүндүрүү иштерди жүргүзсөңөр болот эле. Болбосо мына бүгүнгө чейин дагы митинг деп пиар компанияга айланып калды. Эми жай келе атат, туристтик сезон келе атат. Ушу менен биз көл тарапты, нарын тарапты баарын тең бууп чыдайбызбы? Саламаттыкты сактоо министрлиги урандын зыяндуулугу боюнча атайын комиссия иштеп жатканын айтты. Анын кесепеттери ар бир мезгилге жараша өзгөрүп турат. Урандан башка дагы 2,5 миңдей башка кен байлыктарын иштетүүгө уруксат кагаздары берилген. Уран онкологиялык ооруларга себеп болорун эске алганда, былтыркы жылга эле өлкөдөгү рак илдетине чалдыккандардын саны 5 миңге көбөйгөн.
Элиза Нурматова, Элчи Кыштоубаев, Ош Пирим жаңылыктары.